улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетине улуттук госпиталдын медайымдын денесине залал келтирген жаранга карата чара көрүү өтүнүчү менен мед айымдар ассоциациясынан кайрылуу түшкөн тергөөнүн жүрүшүндө оор абалдагы бейтапты таңуу маалында медайым ооруган адамдын жакынына палатадан чыгып кетүүсүн суранганын бирок акыркы эскертүүгө карабастан терс мамиле жасап кош бойлуу кызматкерди себепсиз сабаганы аныкталды натыйжада медайымдын башындагы жумшак тканьдары көгөрүп боюнан түшүү коркунучу бар деген диагноз менен ооруканага жаткырылган аталган фактыга кылмыш жаза кодексинин бейбаштык боюнча сотко чейинки өндүрүш ишинин алкагында шектүү кармалып укмкнын тергөө абагына киргизилди укмкнын мамлекеттик кызматкерлердин коопсуздугун камсыз кылуу маселеси боюнча өз позициясын чечкиндүү түрдө билдирип кол салууга жол берилбестигин эскертет ушундай фактылар аныкталса мыйзамга ылайык катуу чаралар көрүлөт